Садыр Жапаровтың қамаққа алынышы, наразылық акциясы, ел менен милицияның қағылышы, көк ала болып сабалған жарандар, өлкөдөгү болуп жаткан саясий кырдаал боюнча ар бир кайдыгер эмес жаран өз пикирин билдирди. Бирок парламенттик өлкөнүн негизги саясий органы болгон жогорку кеңеш гана үн чыгарбай отурат. Биздин мамлекетибизде болсо мынакей массалык түрдө журналисттерге, саясатчыларга бийликти колдоо болгон. Массалык маалымат каражаттарына аябагандай болуп көрбөгөндөй басым болуп атат. Бирок тилекке каршы биздин бүгүнкү күндө парламентибиздин бар жогу билинбейт. Бул жолу гана эмес, акыркы мезгилде кандай гана саясий окуя болбосун, жогорку кеңеш сырттан карап гана тим болууда. Башкы прокуратура массалык маалымат каражаттарын миллиондогон сом айыпка жыгуу боюнча сотко кайрылгандыгы сөз эркиндигине болгон түздөн түз кысым. Бул боюнча Ата Мекен фракциясы атайын токтом даярдаган. Бирок жогорку кеңеш аны кабыл албай койду. Вы должны были поставить на голосование, и каждый депутат, нажимая кнопку, должен был подумать и вспомнить о своих обязанностях и функциях, представлять интересы народа, обсуждать самые острые вопросы здесь, в Жогорку-Кенеше. Вы не поставили вопрос на голосование. Я думаю, что вы приняли на себя очень большую ответственность историческую. Парламент башкы прокуратуранын мындай кылыгын туура деп эсептесе туура, болбосо туура эмес деп, кандай болсо дагы өз позициясын билдириш керек болчу. Бирок унчукпаган депутаттар унчукпай кутулууну туура көрүшүүдө. Бүгүн болуп жаткан кырдаалга Жогорку Кеңештен башкасынын баары өзлөрүн баасын берди. Бүгүн Жогорку Кеңеш эле калды. Анан ушундай кооптуу кырдаал түзүлүп атканда Жогорку Кеңеш өзүнүн позициясын айтпаса, бул Жогорку Кеңештин коркоктугу, жоопкерчиликтен качкандыгы жөнүндө кабар берет. Бизде 120 депутат бар. Алар ак үйдүн ичинде кымбат килемдер салынган коридорлор менен басып, кымбат териден тигилген креслолордо отурушат. Элдин эсебинен чет өлкөгө чыгышып, элдин эсебинен айлык алышат. Ошондуктан аларды эл өкүлү деп коет. Бирок азыр эл бир жакта, депутаттар бир жакта калды, дейт Рафшан Жээнбеков. Президент болом деп парламентте жок дегенде 4-5 отурат. Айда жашап аткандай ошол 4-5 жашап атышат да. Алар башка дүйнөдө, Кыргызстан башка дүйнөдө жашап атат. Кыргызстанда бүгүнкү күндө оор социалдык экономикалык абал, саясат курчуп турган убакыт, жанагы мен айтып аткандай эле фундаменталдуу маанилүү баалуулуктарга аябагандай басым болуп атат. Ушак чыгаруучу орган, балыктар, депутаттарга эмне деген гана мазак аттар коюлган жок. Бирок бир дагы эл өкүлү андай эмес деп баш көтөрүп чыга элек. Ачык айтайын, Жогорку Кеңеш барган сайын мыйзам чыгаруучу жайдан ушак чыгаруучу жайга айланып бардык. Мыйзам чыгаруучу жайдан ушак чыгаруучу жай. Тайраңдап барбаган жерлери калган жок. Вена, Венеция, Америка, ошол эле Турцияга дайыма барып эсалат. Булардын эмне акчасы жокпу деп ойлосоң, депутаттын көбү чириген бай. Миллионер эмес, арасында миллиардерлер бар. Парламенттик өлкөдө Жогорку Кеңештин статусу өзгөчө болуш керек. Ар бир депутат өзүнүн тарых алдындагы, элдин жана келечек муундун алдындагы жоопкерчилигин сезиш керек деген сөздү Өмүрбек Текебаев көп жолу айтты. Сиздер лидерсиңер. Өлкөнүн тагдыры силердин колуңарда. Өлкө силерди карап турат. Ушул жоопкерчиликти биз сезе билишибиз керек. Биз бирөөнүн малайы эмеспиз. Биз эл өкүлүбүз. Бизге кайсыл бир кабинеттерге чакырып эч ким көргөзгө бербеш керек. Биз тарыхый чечимди өзүбүз кабыл алышыбыз керек. Анткени кыргыз элинин ишине турган силерден башка эч нерсеси жок. Бизден жогору жакта Кудай гана. Ошон үчүн бизди Жогорку Кеңеш дейт. Башка кеңеше турган, башка таяна турган таянары кыргызстандыкы жок. Биз ушуну ачык жана так билишибиз керек. Өмүрбек Текебаев камакка алынгандан бери Жогорку Кеңештин жыйындары мурдагыдай кызуу болбой калды. Саясий ордо болгон парламентте маселе чечилбесе, анда көчөдө чечилип башташы мүмкүн. Бул нерсенин кесепетин кыргыз эли бир эмес эки жолу көргөн, дейт Нурбек Токтокунов. Болот Абдыжапаров, Ринат Элиманов, Сентябрь.